Ассалому алейкум, Алга медиа каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн биз Кадамжай районуна караштуу Халмиян мал базарындабыз. Число 5-март 2021-жыл, жума күнү, апта күнгө жума. Ар жумада болот ушул базар. Комментарийлерге суроо келип атат, кайсы күндөрү болот деп. Ар жума ушул базар болот. Жума күнү жума базар деп коет Халмиян мал базарында. Азыр ушул уйларды, букалардын бааларын сиздерге билип беребиз. Биз менен алыстабай туруңуздар. Эне бала 95 000 сом болуптур, 95 000 сом болуптур, туугандар. Бул жакта азыр баасын билип беребиз. Канча болду, ака? Бирөөдүкү бериңер. 82 000 сомго бербей коюптур, алыптыр. Азыр канчага алдыңыз, ака? Алганым жок өзүм. Жок, өзүнүн балдары берди. А, өзүңүз балдар? Балдарым. А, болду. Сиз канча деп атасыз азыр? Кичине кошсоңор, бере берем да. 82ге кичине кошсо берет экен. 85ке бересиз да анда? Аларманыңды алып келе беришим. Же өзүң аласыңбы? 80ге берилген жок. Баасыны 80 000 сомго бербей коюптур. Ушундай чоңоюп калган эле торпогу бар экен уйдун. Мынакей арткы көрүнүшү. 80 000 сомго бербей коюптур. Уй баласы менен 91 000 сомго берилбей коюптур. Мынакей баласы. Баласы канча апталык болуп калды, ака? 20 күн. 20 күндүк болуп калыптыр баласы. 90 000 сомго бербей коюптур. 80 000 сомго чыктыбы? Алынды. 80 000 сомго алыныптыр. Ушул желиндер да чоң экен, көрсөтүп коеюн сиздерге. Чоң чоң желиндер экен. Канча литр сүт берет экен, ака, бул? Асфальт, асфальт. Азыр алыныптыр 90 000 сом. Бул жакты канчага алынды, ака? 85. Бул 85ке алыныптыр. Дагы желини чоң экен, бирок кичине жашы өтүп кетиптир кичине. 80 сом алыныптыр. Адашып кеттик, 85 000 сомго алыныптыр. Бул жердеги уй 70 деп жатат экен, 61 000 сом болуптур. 61 000 сомго бербей коюптур, туугандар. 60 000 сом кеми бар, 56 000ге чыгыптыр. Бул үч, ака? 40 500 болду. Бул жак 40 500 сом болуптур, туугандар. Эгеси көп сатылат. Эй, ютубка чыгамбы? Чыгасыз, чыгасыз, ака. Ака салам айтып атат. Кайсыл жерден болосуз? Баткендиктерге салам айтып атат. 60 000 сом деп жатат экен. Канчага чыкты? 44 дейсизби? 54. 54 000 сомго чыгыптыр. А бул жакчы, ака? 80. Бул 80 000 сом. Канчага чыкты? 65 000 сомго бербей коюптур, туугандар. Мынакей арткы көрүнүшү. Бул жакта турган азыр ушуну билип берейин сиздерге. Канча деп атасыз, ака? Канча деп атасыз? 65 деп атам. Эне бала 65 000 сом. 57 000 болду. 57 000 сом болуптур, 65 000 сом деп жатат экен. Бербей атам. 50 000 сомго бербей жатат экен. Торпогу менен. Өзү канча деп атасыз, ака? 60 кеми бар деп. Өзү 60 000 сом кеми бар деп жатат экен. Эне бала. Баласы канча күндүк болуп калды, ака? Баласы канча күндүк болуп калды? Бир айга жете элек. Бир айга жете элек. 70 000 сом деп жатат экен эне бала. Мына баласы жокчу? Мында баласы бар. Баласы да бар экен. Канча деп атасыз муну? 85. Канчага чыкты бул? Али боло элек экен. 85 деп турат экен, туугандар. 65 000 сом деп турат экен. Базар канчага чыгарды? 63тө турат. Базар 63кө чыгарыптыр, туугандар. 63кө бербей кайтыптыр. Баасы чыгып калыптыр, ака. Баласы ыргач экен. Биринчи карын баласы, сүттү саап көрүңүздөр, жооз каймак. Сүттү саап көрүп сиздерге бир көрсөтөйүн. Бирок кичине Телефонго. Чочуп атат дейт. Сүт ыргыйбы? Азыр чочуйт экен деп. Богоз уй 75 000 сом деп жатат экен. Базар канчага чыгарды? 70. Базар 70 000 сомго чыгарыптыр туугандар. Бул жакта баласы менен, баласы ыргачыбы, ака? Ыргачы, эркек баласы. Баласы ыргачы, 69га бербей коюптур. Азыр бул жакта дагы бар экен торпогу менен. Баасын билсек. Ака, канча деп атасыз уйду? 70 деп атам. 70 деп атат экен. Канчага чыгарды базар? Базар 59 000 сомго чыгарыптыр. 70 000 сом деп жатат экен. Торпогу жок. Богоз экен, 90 000 сом деп жатат. Базар канчага чыгарды, ака? Базар 68 000 сомго чыгарыптыр. Чоң экен. Канча жаш болуп калды, ака? 5-6. 5-6 тууган экен. Значит, 7-8ге чыгып калыптыр, а? 7-8 жашка чыгып калыптыр, туугандар. Азыр бул жакта бир ака чакырып айтып атат. Сементал деген музоосу бар экен, ошону тартканы кетип жатабыз. Бул отдельно алып барган экен уй базардан. Кайсыл жерден келди, ака? Бир айтып коеюн, ака. Сементал деген порода мынау. Ушул 108 500 сом болду. 108 000 баласы менен, а? Баласы менен. Баласы эркек. Баласы эркек экен. 3 күндүк. 3 күндүк экен. Сементал деген Москвадан келген бака бул? Ооба да. Московский порода, 3 күндүк музоосу менен. Музоосу эркек бир качыбы? Музоосу эркек экен. Эркек. Жанындагы сементалга окшош экен, муну 70 миңге алдык. Бул 70 миңге алыптыр, сементалга окшош экен. Ооба. Сойгонго окшош экен. Ооба, бул өзүбүздүн порода. 72. 72ге алдык муну болсо. 72 миң сомго алыптыр, эне бала. Эне бала. 70 миң сомго алдыңыздар, а? 72 миңге. 72 миң сомго алыныптыр. Айтың. 0702 0702 10 10 65 65 51. 51. Ала турган болсоңуздар, ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Ушундай породистый сементал. Эскерте кетейин, 108 миң сомго алыныптыр ушул. Эне бала 80 миң сомго чыгаптыр. Энеси дагы жаш экен. 80 миң сомго чыгыптыр эне бала. Ушу менен биздин уюдагы базардагы, уй базарындагы чыгарылыш жыйынтыгына чыкты. Көрүп, аягына чейин көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар жана башка видеома да кирип көрүңүздөр. Азыр бул жакта турган эмиксинде букаларды тартамын, туугандар. Букаларды жана бул жакта турган эркек музоо торпок кичинелерди.